Энеси келген жол менен эрикпей жетим кыдырып, эр белдей белестин эченин катар ашты эле, эчен дөбөң, эчен сай, эрикпестен басты эле. Оң кол жагын караса, мунаруктуу чоң белес өзүнчө кайкан көрүнөт. Ошол жерди көргөндө көрүп турган жетимдин көңүлү бөлүнөт. Эңкейип көрсө, көк жалкак таластын ичи көрүнөт. Чыдай албай жетимдин көзүнүн эле жашы төгүлөт. Жылгындуу кең кол чоң талас жер соорусу турбайбы, муну жердеген адам тунбайбы. Адыр адыр мен экен, бөлүнгөн эчен төр экен, бөлөкчө бейиш жер экен. Кең таластын чоң өзөн жаткан экен чалкайып, адырдан аркар куюлуп, адырдын чөбү суюлуп, будурдан бугу куюлуп, будурдун чөбү суюлуп, тектирен теке камбалып, текенин жүнү сабалып, көрүүдөн кийик токтотуп, текеси жүздөн топтошуп жаткан экен. Кең талас тоолорунда уллары, токоюнда чындары, эчтемесин аябай берген экен гана Кудайың. Мында ошондо Сембетей сапарын улап караса, андан ары караса, адыр адыр бөлүнөт, алыстан караң көрүнөт. Адырга жаңы барганда, ар жака көзүн салганда, адыр мактуу белестен эски жүнү булайып, кош кулагы чундайып, бөдөнөдөй бөгүлүп, бөгүп келди кумайык. Үч кошойду жээктеп, кең таласты тээктеп, үрүп жүргөн кез экен. Айтайын десе тили жок, Семетейим келет деп билип эле жүргөн кез экен. Абыке көбө шарамдан артык кордук көрүптүр. Семетейди көргөндө, ашкере Кудай бергенде, кумайыкты караса, моюнда алтын каргы бар, баягы Каникенем айткан гана белгиң бар. Мына ошондо Семетей кумайыкты кучактап: «Айланайын, кумайык, Темиркандын шаарына тентип кеткен мен байкуш, мына жерден айрылып темсилеп эле калган сен байкуш». Мына ошондо Семетей кумайыкты жетелеп, ак боз бени алдырып, бабидинге чалдырып, кумайыкты тойгузду кулабенин эле канына. Эко сапар тартты эми, андан ары басты эми. Андан ары караса, көзүнө жери тараза, жашаган Айкөл маннасы мына бул экен талласы. Аргын кыргыз ой тартып конуп жаткан жер экен, таң тамаша бир кезде болуп жаткан жер экен. Таластын суусу ташыптыр, таш башынан ашыптыр, түбүнөн ташы калдырап, үстүнөн көбүк жалбырап, аңтарылып сөгүлүп, төбөркөчтөп төгүлүп, төмөн жагын карасаң, төрт дайрадай көрүнүп, атасын тарткан эрсемең ак тулпарын чуратып, жардын башын уратып, жайнаган суга гана кирдеми. Колдогону кырк жилтен капталынан алыптыр. Ошол жерде Семетей кырк кыраанды көргөндө көзүнөн эле жашы буркурап, кан Манасты көргөндө ошол жерде турду гана шоркурап.